биринчи евразия экономикалык форумуна даярдыгы толугу менен жүрүп жатат азыркы күндө 15 мамлекеттен 2500 дөн ашуун адам катталды панелдик сессиялардын бардык модераторлору жана спикерлери катыша тургандыктарын тастыкташты форумдун уюштуруучулары тарабынан ордо калаадагы үч ири конок үйлөрүндө 35 иш чара өткөрүү пландалууда анын алкагында ар тараптуу кызматташтык боюнча он меморандумга кол коюлат форум бир күндө өткөрүлөт жана акырында мамлекет башчылардын катышуусу менен пленардык отурум болот кыргызстандын жана казакстандын президенттери ээ коллегиясынын отурумга келишет ал эми Арменияның Беларусияның және россиянын президенттері видео режимде катышат стран еаэс то есть россии казахстана мындагы катышуучулар негизинен евразиялык экономикалык биримдикке мүчө өлкөлөрдүн россиянын казакстандын армениянын беларустун бизнес коомчулугунун ири ишкер чөйрөсү ал эми алыскы чет өлкөлөрдүн өкүлдөрүн ала турган болсок латын америкасы түндүк чыгыш азия корея венесуэла бар бишкек форумду өткөрүүгө даяр иш чаранын катышуучуларынын биринчи тобу бишкекке бүгүн келип баштайт